Саламатсыздарбы? Нурус ТВ каналында жаңылыктар топтому. Акыркы сааттардагы жаңылыктар менен таанышып алыңыздар. Биздин каналга подписация болуп, видеого лайк басып, жаңылыктар менен өз убагында кабардар болуп туруңуздар. Өмүрбек Текебаев мындан ары сот процесстерине даярдана турганын, негизги көңүлдү ошого арнай турганын айтты. Бүгүн 29 августта Бишкек шаарынын 1 райондук соту мурдагы депутат Өмүрбек Текебаев менен экс-элчи Дүйшөнгул Чотоновду үй камагына чыгарган болчу. Сот мени актаган жок, иш кайра каралууга жөнөтүлдү. Кийинки аракетибиз сот процессине бурулат. Соттун биринчи жыйыны 12 сентябрга белгиленди. Адвокаттар менен ошого даярданабыз. Атамбаев кызматтан кеткенден кийин жаңы күбөлөр чыга баштады. Жаңы күбөлөр менен сот процессине даярдык көрөбүз деди ал. Текебаев мурдагы бийликтин чектен чыккан аракеттерин далилдөөгө аракет кыла турганын кошумчалап, мурдагылардан өч алуу болбой турганын, алар мыйзам, сот алдында жооп бериши керектигин белгиледи. Ошондой эле Текебаев ага карата буга чейин жасалган аракеттерди адам катары кечиргенин айтты. Бирок кылмыш ишин жасалмалоого буйрук бергендер жазаланышы керектигин, буйрукту аткаргандардын да аракети каралышы керек деди. Республика партиясынын лидери Өмүрбек Бабанов азаттыктын суроолоруна жооп берип жатып, азыркы тапта улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитетте ага байланыштуу 4 иш, экономикалык кылмыштарга каршы күрөш боюнча мамлекеттик кызматта 4 иш иликтенип жатканын айтты. Менин билишимче УКМКда 4 иш бар экен. Ошол иштер боюнча көрсөтмө берип жатам. Финансы полициясында да 4 иш бар экен, деди Бабанов. Ал жогорудагы иштердин айрымдары мурдагы президент Алмазбек Атамбаевдин бийлигинин тушунда, айрымдары быйыл жанданганын билдирди. Бабанов бул тууралуу бүгүн 29 августта финансы полициясына кезектеги суракка кирип чыккандан кийин айтты. Ал буга чейин да атайын кызмат менен Финполго бир нече жолу сурак берген. Азаттык Өмүрбек Бабановго байланыштуу иштер боюнча УКМК менен финансы полициясына кайрылды. Атайын кызмат кат жөнөткөндөн кийин жооп берерин, ал эми Финполиция тактап туруп жооп узатарын кабарлады. Буга чейин белгилүү болгондой, Бабанов 2017 жылы шайлоонун үгүтөнөктүгүндө эл алдында чыгып сүйлөгөн айрым сөздөрү конституциялык түзүлүшкө каршы келет деген негизде. Экинчиси бийликти басып алууга даярдык көрүү деген айып боюнча УКМКга сурак берип жатат. Ал эми финансы полициясында Кыргызстан коммерциялык банкына байланыштуу быйыл апрелде жанданган кылмыш иштери боюнча күбө катары суралууда. Бабанов 2017 жылдагы шайлоодо азыркы президент Сооронбай Жээнбековдун негизги атаандашы болгон. Президенттик шайлоодон кийин Орусияга чыгып кеткен. Ал 9 августта Москвадан Бишкекке учуп келген. Мас абалда рулга отурган эмесмин. Автоунаамды башка бирөө айдап бара жаткан. Бирок анын айдоочулук күбөлүгү жок болгондуктан өзүмдү айдоочу катары көрсөттүм. Бул туурасында Ош шаарынын вице-мэри Жасур Азимов Спутник Кыргызстан агенттигинин кабарчысына билдирди. Эскерте кетсек, Ош шаардык жол кыймылы коопсуздугун камсыздоо башкармалыгы вице-мэр Жасур Азимов рулда отурганын билдирген. Кала мэриясы бул окуя боюнча кызматтык иликтөө жүргүзүлөрүн маамдаган. Вице-мэрдин айтымында окуя жекшембиге караган түнү саат 1:30 чамасында болгон. Анын унаасы кечинде Борбордук аянттан унаа менен өтүүгө тыюу салынганына карабай кирип кеткен. Россия, Ташкент жана Бишкектен бизнесмен досторум келген. Алар менен бизнес долбоорубуз бар эле. Чогуу отуруп чай ичкенбиз. Дем алыш күнү кайда барышты бирөөдөн сурашым керек беле. Ошону түшүнбөй жатам. Мен рулга отурган эмесмин. Унаамды конокко келген бала айдап бара жаткан. Ал билбей чектөө коюлган жайга кирип алыптыр. Анан токтотуп сүрөткө түшкөнү бара жатканбыз. Ошол маалда инспекторлор келип, машинаны алып коюңуз деди. Макул десем, ичип алыпсыз го деп дароо телефонго тарта баштады, деди Азимов. Вице-мэр ал күнү ичкенин моюндап, аны үчүн айып пул төлөөгө да даяр экенин билдирди. Бирок автоинспекторлордун мамилесине нааразы болууда. Машинанын ээсин сурашканда меники экенин айттым. Руль башкарган коногум соо эле, бирок айдоочулук күбөлүгү жок болчу. Конокко сөз тийбесин деп өзүмдүн документтеримди көрсөткөм. Анан машинаны айып короого алып барабыз деп конокторумду да шылдыңдашып, көчөгө таштап кетишти. Мени наркологияга алып барышты. Каршылык көрсөткөн жокмун. Эреже бузсам жооп берем дедим. Унааны айып короого киргизгенден кийин жөө баратсам инспекторлор такси чакырып берейинби? Бул номерге чаңыңыз деп мазакташты. Муну ийим текшерип чыксын. Азырынча унчукпай турам. Четке кагып чыксам өзүн коргоп жатат деши мүмкүн. Сиз мага чалган биринчи журналист болдуңуз, деди вице-мэр кабарчынын суроосуна жооп берип жатып. Ошондой эле ал окуя дем алыш күнү болгонун белгилөөдө. Атка минер моралдык жактан туура эмес иш жасаганын сезип турганын кошумчалады. Мурдагы президент Алмазбек Атамбаев суракка келбей коюп, бийлик өкүлдөрүнүн колтугуна суу бүрккөн. Ушундай пикири менен Вестикейджи сайтына эртеги апрель баатырларынын коомдук бирикмесинин мүчөсү Осунбек Жамасариев бөлүштү. Мыйзам бардыгына бирдей, бирок Атамбаев суракка барбай тургандыгын ачык билдирген деп ойлойт ал. Жыйынтыгында аны суракка алып келүү үчүн атайын кызматтын жоопкерлеринин кызматынан пайдаланууга туура келген. Сырттан караганда бул абалда териштирүү кыйыныраак, бирок мыйзамда күбө суракка келгенге милдеттүү, келбей койсо күчтөп алып келүү каралган. Бирок мени бир учур оңтойсуз кылып
келет. Укук коргоо органдары эмне үчүн мурдагы президенттен кол тийбестикти алуунун тууралыгынын фактысы боюнча Конституциялык палатанын жообун күтүшкөн жок. Мыйзамдын тартиби ушундай эле. Осунбек Анарбекович келечекте бул кээ бир көйгөйлөрдү жаратышы мүмкүн деп белгиледи. Бирок Атамбаевдин өзүнүн куралы бардыгы жөнүндө жана өзү кой таштагы штурм учурунда атайын кызматтын жоокерлерин көздөй ок аткандыгын билдиргенден кийин сот органдары өздөрүнүн аракеттерин актап жатышат деп ой жүгүртөт Жамасариев. Же болбосо мурдагы мамлекет башчы кылмыш жасагандыгын өзү мойнуна алып жатат. Ошондуктан Атамбаевдин тегерегинде болуп өткөн кийинки кездеги окуяларды түрдүү тараптан карасак болчудай. Революциянын баатыры бийликтегилердин мурдагы президенттин үйүн штурм жасабастан ала алышмак эмес. Себеби ал ачык эле мыйзамды тоготпой калган дейт. Бирок баары бир тергөөчү өзү кой ташка барышы керек эле. Мындай карасаң андай жасаган деле талаштуу маселе деп белгиледи ал. Бардык ушул деталдарды талкуулашууда. Кандай болсо да убакыт бардыгын ордуна коет. Оппозициялык күчтөр омкорулуп турган чакта Дахан Мадумаров эл менен жолугушууну улантып, парламенттик шайлоонун камын эртелеп көрө баштады. Анын айтымында мындай аракеттер үчүн бийлик тараптан тоскоолдуктар жаралып атыптыр. Негизинен алганда Мадумаровдун шайлоого катышууга каражаты жок. Бирок ал өзүнүн 100 000 чамасындагы электоратын бетке кармап, башка таасирдүү саясий күчтөр менен соодалашса, капчыктууларга биригүү үчүн кадам таштаса, парламентке келүү шансы жаралат. Эгерде эмдиги жылкы жогорку кеңешке болгон шайлоодон Мадумаров дагы өтпөй калса, анда саясий карьерасына катуу сокурулары, элдин үмүтү өчүп турганы жашыруун эмес. Андыктан бүтүн Кыргызстандын лидери бул жолу жан аябай күрөшөрү күтүлүүдө. Иш жүзүндө оппоненттерге жакпайт дечи. Баягы Каркаранын казактарга кетишин эске салып, а кезде жогорку кеңештин спикери болуп ратификациялап бергени жалганбы? Бетине чиркөө ишти дагы козгош ыктымал. Күч органдары Мадумаровдун артынан илинчек таап калышы да мүмкүндүгү тар чөйрөдө айтылууда. Соңку убакта саясатчылардын камалышы жаңылык деле болбой калбадыбы? Кайырмакка илинсе, шайлоого жетпей кете береби дейт Азия Ньюс гезити. Булак Назар Ньюс KG. 7-8 августта Кой Таш айылында болгон окуяларды иликтөө боюнча мамлекеттик комиссия түзүлдү. Тиешелүү чечимге премьер-министр Мухаммедкалый Абылгазиев кол койгонун өкмөттүн басма сөз кызматы кабарлады. Мамлекеттик комиссияны вице-премьер-министр Жеңиш Разаков жетектейт. Жогорку кеңештин депутаты Бакытбек Райымкулов анын орун басары болду. Андан тышкары комиссияга жогорку кеңештин депутаттары Алмазбек Батырбеков, Жаныбек Бакчиев, Абдубек Дүйшалиев, Талант Мамытов, Бакирдин Субанбеков, Тынчтык Шайназаров кирди. Комиссияга өкмөттүн аппаратынын укуктук тартиби жана өзгөчө кырдаалдар бөлүмүнүн башчысы Азамат Араев, Коопсуздук кеңешинин катчылыгынын коопсуздук жана коргоо боюнча секторунун башчысы Рыспек Абдысатаров, юстиция министри Марат Жаманкулов, өкмөттүн Чүй облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Алтынбек Намазалиев, Чүй облусунун Аламүдүн райондук мамлекеттик администрациясынын башчысы Аким Марс Сакараев жана Аламүдүн районунун Ташмойнок айыл аймагынын башчысы Бекболсун Асанкулов да кирди. Мамлекеттик комиссияда антитеррор Альфа коомдук бирикмесинин төрагасы Артур Медетбеков, коомдук Исмаил Исаков, Кубатбек Кожаналиев, эксперт Алишер Мамасалиев да бар. 7-8 августта Кой Таш айылындагы үйүндө мурдагы президент Алмазбек Атамбаевди кармоо операциясы жүргөн. Анда УКМКнын бир кызматкери курман болуп, 100гө жакын адам ооруканага кайрылган. Бул окуялар боюнча мурдагы президент Алмазбек Атамбаев, президенттик аппараттын мурдагы башчысы Фарид Ниязов, КСДПнын мүчөлөрү Алга Кылычев, Кыяз Исмаилов жана Амантур Жамгырчиев камакка алынган. Мындан сырткары Атамбаевдин бир нече тарапкери ийимге күбө катары сурак берүүдө. Кыргызстандын эгемендик күнүнө карата артист Сейдахматова Жамал менен комузчу Самарбүбү Токтакунова баш болгон 167 адам мамлекеттик сыйлыкка татыктуу болду. Бул туурасында өлкө башчынын маалымат кызматынан кабарлашты. Бул адамдарды сыйлоо боюнча жарлыкка президент Сооронбай Жээнбеков кол койгон. Сыйлыктар 31 август эгемендүүлүк күнүнө карата берилди. Маалыматта бул адамдардын Кыргызстандын социалдык, экономикалык, интеллектуалдык жана маданий потенциалын өнүктүрүүгө олуттуу салым кошкондугу, кесиптик ишиндеги чоң жетишкендиктери үчүн сыйланганы айтылат. Актриса Жамал Сейдахматова менен таланттуу комузчу, педагог Самарбүбү Токтакунова экинчи даражадагы Манас ордени менен сыйланып, тизменин башында турду. Сыйланган маданият ишмерлеринин катарында Токтоболот Абдумомунов атындагы Кыргыз Улуттук академиялык драма театрынын артисти Калича Сейдалиева, Султан Ибраимов атындагы Ош Улуттук драма театрынын артисти Рашбек Асанов, Кыргыз Республикасынын Композиторлор союзу коомдук бирикмесинин мүчөсү, композитор Сатылган Усмонов болду. Мындан тышкары Кубатбек Жусупалиев эл жазуучусу болсо, Карбалас Бакиров, Абдыжапар Эгембердиевдер эл акыны болушту. 167 адамга экинчи даражадагы Манас ордени, 3-чү даражадагы Манас ордени, Даңк орден медали менен сыйланышкан. Андан сырткары наандар, ардак грамота, маданият, адабият, илим, билим, юридика, экономика, саламаттыкты сактоо, айыл чарба, спорт жана дагы бир катар тармактарга иштегендерге ыйгарылган. Мамлекеттик сыйлыкка татыган адамдардын толук тизмесин Кыргызстандын президентинин расмий сайтынан окусаңыздар болот.
Экс-депутат Өмүрбек Текебаев өзүнүн тарапташтары менен Атамекен партиясынын штабында жолугушуу өткөрүүдө. Анда отурумдук өкмөттүн төрайымы Роза Отунбаева Текебаев менен Чотоновдун үй камагына чыгыш үчүн жактоочулары Талайкүл Токтокунова менен Чынара Жакупбековага ыраазычылык билдирди. Бул учурда сөз алган Текебаев аялдар жөнүндө буларды айтты. Айгүл мага жолугушууга барганда бир күнү Роза Исаковна дагы бир топ аялдар болуп Болот шээринин үйүнө бардык дейт. Анан Болот мени Текебаев адамдарды тандаганды билбейт, менин айткандарымды укпайт деп сындай баштады дейт. Анан бир топко пауза кылып туруп, бирок аялдарды тандагандан жаңылган эмес деп коет дейт. Анткени Роза Исаковна, Аида Салянова, Наталья Никитенко, Асия Сасыкбаева сыяктуу бир топ аялдар барган экен. Мен аялдарга өзгөчө ыраазычылык билдиргим келет. Эркектер капа болбогула. Аялдар абдан туруктуу жана кайраттуу келишет экен деди ал. Бүгүн 29 августта 1-май райондук сотунда Өмүрбек Текебаев менен Дүйшөнкул Чотоновдун баш коргоо чарасы каралып, анда экөө үй камагына чыкты. Президентибиз шайланганына 2 жылга айланып баратат. Күзүндө саясат кандай үмүттө курчуй турганы тууралуу пикириңизди уксак, күзүндө мекенчил күчтөр жалпы Кыргызстан боюнча курултай өткөрүүгө даярданып турабыз. Мурдагы курултайлардын чечимдери, талаптары канчасы аткарылды, канчасы аткарылган жок. Азыркы бийликке баа берип, күзгө чейин ушул талаптарды аткарбасаң кейт деген маселени көтөрүп чыгабыз. Азырынча катуу кете элекпиз да. Кайсы жерде кантип өткөрөбүз, ошол боюнча иш жүргүзүп жаткан учурубуз. Биздин кыймылдагы балдар Баткенде, Чеч төбөдө курултай өткөрүп келишти. Башка күчтөрдү билбейм. Биз ошого даярдык көрүп жатабыз. Сиздердин талап чечимдер аткарбаса кандай кадамдарга барасыздар? Кыргызстан элинин өз укугу бар. Бийликтин ээси булак эл, эгемендиктин ээси Кыргызстандын эли. Эл курултай өткөрүп, ар кандай маанилүү иштер боюнча маселе көтөрсө болот. Биз ушул укуктарыбызды пайдаланып, бийликтен кылбай, аткарбай жаткан иштер боюнча тынбай маселе коюп келе жатабыз. Ал маселелердин эң башкысы катары эмне үчүн авторитаризмде, президенттердин жеке бийлигин сындыруу боюнча реформалар жүрбөйт? Эмне үчүн кийин байлыктарды ушул убакка чейин чет элдиктер талап жатат? Мисалы, жер үй боюнча биздин үлүшүбүз канча билбейбиз. Үлүшүбүздү аныктабай туруп чет өлкөгө сатып жибергенбиз. Ал саткандар эмне үчүн жоопко тартылбайт? Кумтөр эмне үчүн кайра кайтарылбайт? Парламентте кумтөр боюнча бул коррупциялык келишим деп чечим кабыл алынды эле. Эмне үчүн бул каралбайт? Ушул талаптарды өткөн жылы элдик курултайда алып чыкканбыз. Азыр ошол талаптардын аткарылганына рахмат айтып, аткарылбаганына бул маселелерди эмне үчүн аткарган жоксуңар деп маселени кабыргасынан коебуз. Президенттин шайланганына 1 жыл толгондо аванс катары канааттандырарлык деп тапканбыз. 2 жылдыгында жалпы элдик курултайды өткөрүп, бийликке кайрадан саясий баа берген жатабыз. Баа бергенде да объективдүү беребиз да. Тынбай бийлик менен байланышта болдук. Маселелерди койдук. 10 миңден ашык кол топтоп, конституциядагы укугубузду пайдаланып, элдик демилге менен шайлоо системасын өзгөртүү боюнча мыйзам долбоорун киргизип, парламентке тапшырганбыз. Сентябрдагы жыйындарда караларын үмүттөнүп турабыз. Атамбаев камалды. Учурдагы күчтүү оппозиция катары кимдерди белгилесек болот? Мен Атамбаевди оппозиция катары эсептебейм. Атамбаев өзүнүн жеке кызыкчылыгы үчүн эрегишти, күрөштү да. Азыркы бийликтин саясатына башка идеяларды айтып, мындай кылып өзгөртөлү деп жол көрсөтүп чыгышса, аны оппозиция маанайында бааласак болмок. Мага иш козгоп жатасыңар. Мен жөн калбайм, атышам деген ал оппозиция эмес. Биз ким камалып, кыйкырып чыкса, ошону оппозиция дейбиз. Туурабы? Жок, анык болсо жеке кызыкчылык. Элибиз адашпашы керек. Оппозиция деп кыргыз элине пайдасы тие турган идеяларды айткан адамдарды айтат. Эгер Атамбаев оппозиция болсо, биздин курултайга катышып идеяларын айтса болмок. Ал басып келген жок. Булак Азия Ньюс.